Эй, ошондо Алмаң батырың айтып кетти акырын. Сыргакаң Алмаң кеп айтат, кеп ачуу сөзүн эм айтат: айланайын сыргагым, тебереки көрүнгөн Бежин деген жер ошол белгилүү гана кытай эл ушул сыргак. Ушул көзгө көрүнгөн кара кытай эл ошол кайнаган калың кытайдан качып келген. Мен ошол кагылайын сыргагым, кадиктүү баатыр мен ошол кайнаган кытай эл ошол каарына калганда каптап кетчү сел ошол кайнаган кангай кытайдан каңгырап азып элинен качып келген. Мен ошол каарданып моминтип көңүлдөгү нерсени айтып жатсам, Алмаңан эмиң укчу гана сыргак сен ушулуй. Ушу турган Бежиндин телегейи тең эле ушу баатыр Алмамбет кең Бежинде туулгам. Түбүм кытай эл элем, түптөп жүргөн жер элем, башы кытай эл элем, башында турган мен элем. Айланайын сыргагым, ушу турган Бежинде сайып калган, так калган, коюп койчу так калган элим калган, жер калган, кереметтүү эл калган. Кагылайын эр сыргак, каңгырап басып элинен качып келген мен шорду кара кытай мен жунун. Ушу турган Бежиндин чаялуучу кен ошол манжу кытай эл ошол кайнаган манжу кытайдын чыгарбай шорун кайнатып бир учурдан калмамдын ошондо тозуп гана тургану мен ушул сыргак. Адам болсоң, сыргагым, ичимдеги муңумдук айланайын сыргагым, кайнатылган шорумдук элдүүнүн барың элекен элинен аскан жигиткен эртелеп өлүм эбекен. Канча кызмат кылсам да, кече чоң казатты баштадык. Айланайын эр сыргак, ушу турган колумдан чалгындың өзүм чалам деп, ошондо чыгып барганда каарданган канчубак аркамдан кууп калгандан, айланайын эр сыргак, кекетип кытай дей берип кейиккен менин жанымды тасыйынган калмактын тазасынын уу дедем. Айланайын эр сыргак, ушу турган Бежинге кызмат кылганча Таласка барып консом деп, Айкөлүң султан Манаска мен кызматын кылып, моминтип чоросуп өзүм болсом деп, кыйырымдан адашып элимди таштап аласка. Айланайын сыргагым, келген Алмаң мен элем кереметтүү кыргызга кызматымды моминтип берген Алмаң мен элем. Айланайын эр сыргак, бир кезекте карачы, ушу турган Бежинде Азизеним Алтынай айнекем айткан кебелде кокус кайра сен келсең, ушу чынар сай дедем. Кагылайын кулдундум, кайрылып кайра сен келсең, куурап калса бул чынар, артыңда калар туяк жок. Айланайын кулдундум, курушу турган бул чындар тегереги кураса, төбөсүнөн чачырап жалбырагын алганда, өз көзүң менен көргөндө, көңүлүңдү бөргөндө, андан бузулуп кетпес сана бар, артыңда калар бала бар. Айланайын сыргак деп айтып мага тур деди, айланайын сыргак деп айтып оозун жийдели. Ошол кезден алакең ал чынарды көргөндө көңүлү бөлүнөт. Кагылайын сыргагым, ушу чынар көргөндө. Көзүм жашым төгүлөт. Киндик каным тамган жер, кийиримди аба жууган жер алдагандай көрүнөт. 6 жашар кезимде көйнөк чечип жүгүрдүп, көпөлөктү кубалап чоңоюп өскөн жер ушул. Элдин барың эл экен, элдинен аскан жигитке эртелеп өлүм экен. Айланайын эл сыргак, ушу турган элиме, ооган Коңгурбай жерине каршы туруп мен келем. Айланайын эл сыргак, туулуп өскөн жериме, ушу турган элиме душман болуп мен келдим. Тетиги Таласты көздөй сен элдим, ошол жерге барганмын, эли болуп калганмын. Кагылайын эл сыргак, каарынан алганда кайнап кетчүң эл ошол. Сулайман сурак кылбаган, Искендер изин салбаган, атаңдын көрүү дүнүйө топосу бузуп киргизиз. Ушу турган бетиңге колду баштап Алмамбет, ушу турган бетиңге каарданып бергелде Кабылан баатыр шергелде. Кагылайын эр сыргак, ушу турган бетиңге жеке өзүм барам деп, чалгынды өзүм чалам деп, жолдош кылып өзүңдү келгендигим карачы. Төбөсүндөн карасаң, атаңдын көрүү дүнүйө кең бетиңге келгенде эмиң арманым айтып берейин. Айланайын эр сыргак, атыңдын оозун бура тур. Кагылайын сыргагым, армандың айтам уга тур. Көлүктүн оозун бура тур, күрдөлүү сыргак уга тур. Күйүттүң айтам уга тур, аргымак оозун бура тур. Арман батпай турабы? Айланайын эр сыргак, алдыңкы жайга тура тур. Армандың айтам уга тур деп, ошентип Аллакең сөзүн айтып баштады. Ошол кезден Аллакең көңүлдөгү көп дарды мунун айтып таштады. Ошол кезден Аллакең эки көздөн аккан жаш акыры кылдый куюлду. Ошол кезден Аллакең айтып эми баштады: Айланайын эр сыргак, ушу турган Эсенкан, Эсенкандын өзүнө жеке өзүм барганмын. Айланайын эр сыргак, эч болбосоң артымда калган туяк жок, 3 ай күмөн бар деди. Айланайын аруке, кагылайын эр сыргак, артымда туяк ал болсо, арман болбос өзүмдө. Кагылайын эр сыргак, ушу турган аруке, артымда туяк ал турса, кагылайын сыргагым, иштең арман ал болбос. Кагылайын эр сыргак, о, эч болбосоң өзүмдө эжемден калган жээним жок. Эч болбосоң эр сыргак, эгер эметтүү жерим жок, таш сыйынган калмактын тазасынын улу элем. Атакем маган көп айтчу. Кагылайын эр сыргак, мен жерге туулуп өзүм түшкөндө, кулагым түшкөн тешилди, киндигим түшкөн кесилди. Кагылайын эр сыргак, ушу турган бетинде Алмамбет жерге түшкөндө 70 күн жаан жаап, жер титиретип турган дейт. Атаңдын көрдү дүнүйө муну ошондо карачы. О, бала кезден ошондо сайып койгон талдарым чынар боруп орногон. Атаңдын көрүү дүнүйө ошол кезде карачы, таш сыйынган калмактын тазасынын барысы эки тизе бүгүлгөн Алмамбеттин алдында. Ошол кезде карачы, келин болуп жүгүнгөн. Кагылайын эр сыргак, баана баштан ашканда, сыймыгым баштан ашканда. Кагылайын эр сыргак, ошол кезде карачы, хандык кылып турганда, ушу турган алмаңды, ушу турган бетиңге эмиң басып туруп, ошондо тогузтап басып жөтөлүп, тарса тарса жөтөлүп, көрө албаган душмандар, калп кыскандар котур ташы койнунда бар экенин билбеппин. Кагылайын сыргагым, ушу турган бетинде ушу турган Коңгурбай эр экенин билчү, белгилүү баатыр, журтуна шер экенин билчү. Душман келсе кокустан, ушу турган бетиндин оозундан өзү тоссун деп. Атаңдын көрүн Коңгурбай каарынан алгандан кан Коңгурбай эр ошол каптап кетчү сер ошол. Атаңдын көрүү дүнүйө алыссаң, адамдын алы жетпеген айбаттуу баатыр эр ошол. Ушу турган Коңгурбай, Коңгурбайдын өзүнө ажайыптан окуган, 6 ай артык окуган, өнөрүн катуу токуган эр Коңгурбай ошондо отур ташын койнуна салган экен карачы, кең ичинде болбон экен карачы. Айланайын эр сыргак, ушу турган Коңгурбай каарданып ошондо Эсенкандын өзүнө салтты бустуң алмаң деп, атаңдын көрдүү дүнүйө башка мүшкүл салган деп айтып, оозун жыйып, белгилүү журттун барында. Айтып эми турганда, кайдан ушул десең, кан ушу турган Коңгурбай айтканын эки кылчу эмес. Ошол кезде Эсенкан каарданып калыптыр. Анда батыр Аллакең: «Эсенканга барганмын, ошол кезде карачы, эптеп жүрүп, ошондо оңтолуп кетти салганмын, калмактын элин бер десем, ошол кезден карачы, Коңгурбайга бердим», — деп менин көөнүм тындырган, айланайын, сыргак назарымды сындырган. Калмактын элин бер десем, ушу турган Эсенкан Манжунун канын бер десем, Нескарага бердим деп, мындан көөнүм тындырган. Калмактын элин бер десем, Эр Жолойго бердим деп, мага мындан гана көөнүм тындырган. Сыргак элдүүнүн барың эл экен, элинен аскан жигиткен, эртелеп өлүм эбекен атаңдын көрүү дүнүйө. Каршы туруп Коңгурбай каршы найза сунганда, атаңдын көрүү дүнүйө. Ошол кезде Коңгурбай жер жайнаган, кол алган, азганаң эмес, мол алган, атаңдын көрүү дүнүйө. Ээрчиткеним Эрмажик бээжинден чыгып качканмын, акылымдан шашканмын, айланайын, эр сыргак. Ошол кезде карасаң, ушу турган Коңгурбай Алмамбетти соем деп, канына бүгүн тоем деп, каарданып, ошондо артымдан кууп калганда, мына ошондо карачы, ушу турган Алмамбет канга келген алсансыз. Ошол кезден Алмамбет алышып турдуң ал жалгыз, ээрчиткениң Эрмажик. Ошол кезден карачы, 6 ай тынбай алыштым, ушу турган Коңгурга тынбай туруп салыштым. Ажал жетсең өлөм деп, башка жатса бир куудай, муну ушуну көрөм деп. Ошол кезде мечорду аябай тынбай алышкам, 6 ай тынбай салышкам, айланайын, сыргак. Ошол кезде карачы, оозумдагы сырганжа эмиң озгон алганда, эр Коңгурбай батырың Алмамбеттин артынан эми жетип барарда, ошол кезде Коңгурбай ошондо найза саларда, тарс эткизсең үн чыкты. Кылчайып артты карасам, эр Коңгурбай батырың аттан калды жыгылып, чаңга башы тыгылып. Эр Алмамбет батырың алдындагы кыл жейрен, кыл жейрен азым бырганмын, кылкылдатып ошондо о найзаны колдоп сунганмын. Ошол кезден карачы, уңгусу болот найзаны. Ошол кезден карасаң, ушу турган Коңгурга жакын жетип барарда, кыйшып өгөм аларда, атаңдын көрүү кырчайсаң, Коңгурбайдын кыркаяр даяр турган кезинде, атаңдын көрүү дүнүйө аркадан жетти де, озго сайып этти эле. Ошол кезде карачы, кан жеткирип мен шорду, оозумдагы сырганжа учуп жерге түштү эле. Айланайын, эр сыргак, ушул жердин ачып көр, топурагын чачып көр деп, ошентип айтканда, кайран батыр эр сыргак ошол жерге келди эми. Ошондо туруп ойойдойт, атаңдын көрүң Алакең келгенине батырдын 12 жылга толуптур. Мунун арамдыгын карачы, тынчыбадың Алмамбет, ичиндеги санаасы атаганат дүнүйө, ушу турган сыргакты алдаганын карачы деп, ошентип эр сыргак коордонуп тур деди. Ошол кезде карачы, жакын жетип барды эми, найза менен каскылдап, топурагын чачкылдап, антип эми жатканда, ошол кезде карачы, жытылап көзгө көрүндү. Муну ошону көргөндө, кайран сыргак батырдын көңүлү чындап бөлүндү. Карап туруп деп айтат: «Айланайын, Алаке, акылыңыз бар экен, Артык батыр бер экен, аяламга тең экен, Артык батыр неме экен?» — деп, ошентип эр сыргак ошондо туруп таңданып. Ошол кезден эр сыргак кокус душман келет деп, кадимкидей камданып, ошондо туруп: «Алакең, сага тартуу берейин, дегениңе көнөйүн», — деп, ошентип карачы, ошол кезден Алакең андан нары карады, айтууга сөзүн жарады. Ойлонойун, эр сыргак, ошол кезде карасаң, азиз сенем алтынай алмаңа карам болуп берем деп, ажал жетсең өлөм деп. Ошол кезден энекем эр Коңгурбай батырдын аркадан жетип калганда, аркага найза сайганда, атаңдын көрдү дүнүйө. Муну ошондо карачы, азиз сенем алтынай алтынайдын сөөгүн качырга жүктөп алыптыр. Ошол кезден энекем минип келген тору жайдак эми калыптыр. Муну ошону көргөндө көңүлүм чиркин бөлүндү, көзүмдүн жашы төгүлдү, арман айбатпай ичимен. Ошол кезден карачы, энекелеп бакырып, энекемди чакырып, көңүлүм бөлүндү, көзүм жашым төгүлдү. Ошол кезде мен шорду энекемдин издедим, артынан жөнөп барганмын, качырга жүктөп алып, Эсенкандын алдына тартуу кылып барам деп. Ошол кезден карасаң, жер жайнаган көп калмак качырга жүктөп алыптыр. Курмандыкка чалганмын, кыргындыга тусалганмын, энекемдин алганмын, энекемдин сөөгүн ушул турган аралчаң ушул жерге койгонмун. 10 ай жалап жердин ойгонмун, айданайын эр сыргак, энекемдин сөөгүн мен так ушул жерге койгум. Ошол кезден алакең энекесин келгенде кокус кайра мен келсем белги болуп турсун деп, кара таштын боорунда кадимкидей касып, кайран баатыр Алмамбет калмагынча жасып, атаңдын көрү дүнүйө кайрылып келсең, Алмамбет кара таш анда жатып. Ошол кезден алакең энекесин койгон жерди көргөндө көңүлү бөлүнөт, көк жалыми карачы, көзүнүн жашы төгүлөт, мурдунун суусун тарта албай, көзүнүн жашын арча албай, сай сөөгү сыздап бөлүнөт, көзүнүн жашын ошондо куран батыр Алмаңдын кадимкидей төгүлөт. Андан чыга бер демең, айланайын эр сыргак, ошол кезде мен шордо энекемди койгонмун алышып жатып. Ошондо атаңдын көрү дүнүйө алышкан менен ал жетпей, күрөшкөн менен күч жетпей, амал кетип, ошондо алдым дагы кыл жейрен сунду бууданга камчы салдым катыра, кара санга батыра. Атаңдын көрү дүнүйө ошол кезде мен шорду сепилдин өзүнөн ушу турган кыл жейрен аттап ашып качканмын, акылымдан шашканмын. Айланайын эр сыргак, эми мунун жайын айтайын. Атаңдын көрү дүнүйө бала кезден өскөн жер тебереки көрүнгөн, ошол жерге баралы. Кагылдайын, эр сыргак, жер жайнаган устаны ошондо чындап алдыргам. Атаңдын көрү дүнүйө баатырлык башымда, кандыгым турган кашымда. Ошол кезде мен шорду ошол жерди кастыргам, зарып кылып, ошондо сан казына дүнүйө ушул жерге каттыргам. Кагылайын, эл сыргак, ушул жерге келгенде көңүлүм бөлүнөт. Ушул турган карачы, тиги турган булчундар такыр курап калыптыр, төбөсүнөн чачырап, жалбырагы жаныптыр, бузулуп кетпес санаа бар. Артымда калар бала бар, айланайын эр сыргак, артымда туяк эр болсо, андан алмаңда бузулбай турган санаа бар. Ой, айланайын эр сыргак, ошол кезде мен шорду Эсен кандын ордодон каршы тарап турганда, каңкылдап калмактар каршы мага турганда, кагылайын, эр сыргак, кыл жерен оозун бурганмын, кыябыма чыдабай, тиги казактардын кан көкчөгө барганмын, калкына кабар салганмын. Кан көкчөнүн өзүнө кадырлуу досу болгонмун, коногун каным болгонмун. Кагылайын, эр сыргак, казактын эли көп көнбү, көңүлүнө чөккөнбү? Атаңдын көрү дүнүйө капарынан алганба? Ушу турган казактар жаман адат койнуна кадимкидей салганбы? Кээ бир кезде моминтип кыл жейренди минчедем, калмактардын өзүнөн жылкы тийип келчедем. Ой, ушу турган казактын жешир калган катынын белгилүү журтка тең кылгам, белгилүү баатыр эрлердин телегейин тең кылгам, тегиз баатыр эр кылгам. Ошол кезден карачы, айтудуң ушул болжош деп, Алмамбет менен акыры кеч айтылып жүргөн ойнош деп, ушагайың сөз кылып, кан көкчөдөй баатырган айтып оозун жыйбаган. Атаңдын көрү дүйнүйө ошондо жыйган алтын чачканмын, андан дагы качканмын. Каарданган кан көкчөң ошол кезде карачы, төбөмө менин басарда, төрт түлүгүм чачарда, ушакка кирип кан көкчө Кабылан баатыр жан досун төбөсүнөн басам деп, төрт түлүгүн чачам деп, башын кесип жай кылып, канжыгага байланып, даңгыттарга жарам деп каарданган ал көкчө. Атаңдын көрдү дүнүйө жерге батпай Алмамбет казактарга барганда, элге батпай Алмамбет көңүлүм бөлүнгөн, о, менин көзүмдүн жашым төгүлгөн. Кагылайын, эл сыргак, ошол кезде карасаң, кыл жерден оозун бурганмын кылкылдатып, ошондо кыраандар чыксаң алдында кырылышам деп тургам. Кагылайын, сыргагым, кызылдап найза моминтип сунамын го деп тургам, амал кетип качканмын. Андан чыга бергенде Өркөкчөнүн зайыбы, атаңдын көрүү дүнүйө, ушу турган баягы Бидайкүл деген токолду айтып, анын ошондо ушагайың сөз кылган. Ошол кезде мен шордуп андан чыгып алганмын. Кагылайын эр сыргак, андан чыга бергенде кан Көкчөнүн зайыбы, ушул турган зайыбы жаныма келип кеп айткан. Акыркы чанда мына айткан: «Айланайын, алаке, бул жерде туруп нетесиң? Бу казак сага жер болбойт, бу казак сага эл болбойт. Жыйган алтын чачып кет. Кереметтүү Таласта Айкөл султан Манас бар, сен так ушул жерге качып кетуй». Анын угуп мен шорду Айкөл Манас баатырга анда өзүм барганмын. Айланайын сыргагым, анда кызмат кылганмын. Ушу турган бежинге киндик каным тамган жер. Душман болуп мен келдим, туура жолдон сенделдим. Айланайын эр сыргак, дин талашып жат болуп, өз элиме кас болуп, салты сонун кыргыздын. Айланайын сыргагым, айтканымдын угуп тур, аргымак оозум буруп тур, арманым бүтпөс сыргагым, анын айтам угуп тур. Ошол кезде мен шорду Эр Коңгурбай баатырга атаңдын көрүү дүнүйө өнөрүң катуу токулган, ушу турган Коңгурбай ажайып таң окуган, бирге жүрүп бирге өскөн, тең түш болуп тең өскөн ушу баатыр эле Коңгурбай. Ошондон 6000 бала барганбыз. Ал жерге барып калганда андан билим алганбыз. 6000 бала кырылып, алтоо бараң калганбыз. 7 жыл окуп калганбыз. 7 жылдын ичинде, кагылайын эр сыргак, ошондо 7000 бала кырылып, жетөөң аман калганбыз. Жетинин бириң ошондо өнөрүң катуу токуган, атаңдын көрүү дүнүйө ажайыптан окуган ушу турган Шыпшайдар. Караңгыга келгенде бутатым жерден моминтип, иненин көзүн момундай тамбай туруп атуучу ушу турган Шыпшайдар. Эрдигиң аным бар элде, кагылайын эр сыргак, ушу бежин өзүнө казатты чындап кылганда, кагылайын эр сыргак, ушу турган Шыпшайдар келип калса, кокустан тилегин берер бир кудай. Ушул калмактардын өзүнө жөгүлүгү бар элде. Айланайын эр сыргак, ушу турган Шыпшайдар кара жоюлду. Шыпшайдар мергендигин ашырчы. Кээ бир кезде Шыпшайдар карандай болгон куранга, атаңдын көрүү дүнүйө, бир курайдын артында чоң каранын жашырчы. Белгилүү баатыр бел ошол каарынан алганда каптап кетчү сел ошол. Белгилүү журттун ичинде аты чыккан эр ошол, түп бежиндин ичинде кандыгы бар эр ошол. Ошол кезден алакең арман айтып, болкулдап жаратканга жалынат, бир кудайга сабылат. Таң кылайып аталы, кагылайын сыргагым, таң кылайып атканча, тараза жылдыз батканча, аккан кыны жаздайлы чыккан актап алдырып, чирметип, уйку кандырып, өргүп туруп жол жүрүп. Айланайын сыргак, ушу турган бежинге белгилүү баатыр Коңгурбай жер жайнаган жылкы бар, жылкыга канда тиебиз. Кагылайын сыргагым, атаңдын көрүү дүнүйө, Каракул деген сынчы бар, оогарынан алганда көптү билген тыңчы бар. Атаңдын көрүү дүнүйө, жер жайнаган жылкы бар, атаңдын канат дүнүйө, жер кайтарган жылкы бар, ошолорго барабыз, жылкы тийип алабыз, айланайын сыргак деп. Андан сөзүм бүткөнү. Ошол кезден карасаң, ар жак жагын карасаң, кан жайлакты көргөндө кайран баатыр Алмамбет көңүлү бөлүнөт, көк жалың туруп, ошондо көзүнүн жашы төгүлөт. Ар бурудан ар көйнөгүм тартсам жетпейт мойнума, таалыктырбай Айкөл деп тарта кеткен койнуңа деп. Ошентип карачы, кече кең Таластан чыкканда берекелүү жеңекем, кайран эне жеңең каныкей, атаңдын көрүү дүнүйө, сенин жеңең каныкей, эстүү кылган эле. Атаңдын көрүү дүнүйө, алтындан кылып моминтип, кагылайын каныкей. Ошол кезде карасаң, кыркына берип 40 чопкут жибергенин карачы, сарамжалды моминтип билдиргенин көрдүңбү? Кагылайын эр сыргак, сенин агаң Манасты аяламга тең кылган кайран жеңең каныкей, белгилүү журткаң беле ошол. Белги туткан жер ошол, кагылайын не сырга. Ошо камдап койгон гүл азык, гүл азыктын алалы. Аны ичип кулунум, кагылайын не сырга. Анан чалгын чалады деп ошентип айт эми. Айтып озум болгону, алаңгыча болгон жок. Анын ичип болгон соң, акаңкыны жазданып, чыканактап алдырып, чирметип уйку кандырып, өргүп алып эки шер андан нары жол жүрдү, ат аябай мол жүрдү. Ошол кезден карасы, андан нары чыкканда, о тал чокунун жонунан жыты жыпар жыттанат, мурунку тартып куштанат, терекке тууган куштары. Ошол кезде карачы, телмирип турат учканы, кайыңа тууган куштары камынып турат учканы. Атаңдын көрүү дүнүйө, муну ошону көргөндө, кайран алмаң батырың, ошол бежин жакты көргөндө, көңүлүм бөлгөндө, ошол кезден алакең көзүнүн жашы төгүлүп, ошол кезден алмаңдын кабырга сөгү сөгүлүп, сыргаккан алмаң деп айтып, кеп айтчы сөзүн эме айтып, ойланайын не сыргак. Ушу турган бежиндин бекитип койгон бели бар, бет алышар жери бар, кагылайын не сыргак, кан коңгурбай шери бар. Ушу турган сыргагым, айланайын не сыргак, артымда калган туяк жок, арман батпас ичиме, о кагылайын не сыргак. Ушул жерден карачы, ажал жетип мен өлсөм, бежин жакка барбагын, бежинден кабар албагын. Бежин оңой олтоң жер эмес, алышып кетсең, кокустан адамдын алы жетпеген каптап кетчү сен. Ошол белгилүү кытай эли ошол, айланайын эр сыргак, ай аламга тең ошол атаңдын көрүү дүнүйө. Эсен кандай батырың, эр Коңгурбай батырды бежиндин оозуна, чет бежиндин өзүнө хандык берген Коңгурбай, каарданган момундай каарынан алганда, жер жайнаган кол алган, азганаң эмес мол алган. Адашып кетсең кокустан, ушул батыр Коңгурбай төбөсүнөн баспайбы, төрт түлүгүн чачпайбы, казатты кыргыз кылбаса, ушул турган бежиндиктин барысы баары казат кылганда, белгилүү кыргыз журтуна төбөсүнөн баспайбы, төрт түлүгүн чачпайбы. Айланайын эр сыргак, Коңгурбайдай эрине, кан Коңгурбай зоруна эми жетип барабыз, эми кызык салабыз, айланайын сыргак деп жетип эми бар деме. Ошол кезден карачы, кайран батыр алакең, эми кызык сал деме. Атаңдын көрүү дүнүйө, муну ошону көргөндө, кайран батыр эр сыргак Алмамбеттин арманын уккандагы эми карагын көңүлүнө сал деме. Ошол кезден эр сыргак Алмамбеттин аяды, кагылайын алаке, арман батпай ичиңе, бук болгонун карачы, кагылайын алаке. Эми минтип монтип ушу турган бежиңге жакын жетип баралы, жылкы тийип алалы деп ошентип карачы, ээрчиткениң эр сыргак жолдош кылып, акыры эрендер атка миништи, эми жолго киришти. Ар жак жакка көз салса, ошол кезден карасаң, кайран батыр алакең, о жер жайнаган жылкычы, о 7000 экен жылкысы. Муну ошону көргөндө, кайран батыр алакең ошондо туруп кем айтат: «Э, сыргагым, – деп айтат, – жанына жакын барабыз, жарым кандык тонуңду кийип алгын, сыргагым, көтөнүңө көп нерсең илип алгын, сыргагым, каңгайдагы канча сыр билип алгын, сыргагым. Ушу турган бежинде эр Коңгурбай батырдын жылкы деген жери бар, атаңдын көрүү дүнүйө, жер жайнаган жылкысын, аны тийип алабыз, бир кызыкты салабыз. Э, кагылайын сыргагым, каптал жактан душманың кайрылып ал келсе, оозуң ачпа, сыргагым, эптеп эбин табамын, жолго өзүм саламын», – деп ошентип айт эме. О кагылайын абаке, «Макул, макул, макул», – деп, «Бул айтканың акыл», – деп, ошол кезден сыргак Алмамбеттин айтканын көкүрөккө сал деме. Ошол кезде карачы, эми жөнөп кал деме, ал жака көзүн сал деме. Карап көрсөң, ошондо жылкы башы карагыл, атаңдын көрүү дүнүйө, жер жайнаган жылкычы, 7000 экен жылкычы. Ошол кезде баягы карап турган алакең жакын жетип бар деме, коштойгону карт көрөң. Жакын жетип барганда, муну ошону көргөндө, кайран батыр ошондо карагыл туруп кеп айтат: «Э, коомалап», – бек айтат. Ошол көздөн баягы карап турган карагул тыңчы экен, карагул адам сырын көп билген сынчы экен. Карагулду көргөндө, жакын жетип барганы, жакшы кепте салганы. Муну ошондо карагул о жакын жетип келгенде, ошондо туруп мынабыл айтып турган сөзү дейт: «Атаңдын көрүү дүнүйө, жолобогун өзүмө». Жок көрүндүң көзүмө, карабагың көзүмө, каршы турдуң өзүмө деп, ошентип Карагул сөзүн айтып турганда, жалган эмес, чыныгы өзүн айтып турганда, ошол кезден Алакең ошондо туруп кеп айтат: «Айланайын, Карагул, тыңчылыгың бар экен, адам сырын көп билген сынчылыгың бар экен. Айланайын, Карагул, о, ушу турган Туңшаны, Туңша деген жеринде, Туңшанын укмуш белинде, о, жарым кандык тонум бар, көрбөйсүңбү, Карагул? О, ат үстүндө баатырга көңүлүңдү моминтип бөлбөйсүңбү, Карагул?» — деп ошентип айт эме. Анда Карагул туруп кеп айтат: «Атаңдын көрү дүнүйө ээрчиткениң мунуң ким, ээрчитип жүргөн шумуң ким?» — деп ошентип айтканда, муну ошону көргөндө кайран баатыр Карагул ошондо туруп кеп айтты: «Э, жалган эмес эме», — айтты муну уккандан Алакең ошондо.